Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан бир жумадан кийин жолугушуп отурабыз. Улам ар бир жумага да жолуккан сайын силерге жакшы маанайлуу тартуулап, өзүбүз эртең менен турган сайын мына бүгүн жалпы кыргыз эл менен учурашып, бир жакшы тилектерди айтып алалы деп ниет кылабыз. Ошо тилектерибиз кабыл болуп, мына келип сиздер менен жолугушуп, учурашып отурабыз. Кайрадан Борончу шоу кечинде сиздер менен. Рахмат, мына көрүүчүлөргө аябай ыраазымын мына келишерден убактыларын бөлүп келип отурушуп атышат жерде. Келгиздер эми бүгүнкү коногубуз мына биздин Борончу шоу программасына келген коноктор ар түрлүү ар тараптан келишкен. Бүгүнкү өзүбүздүн эле ушул НТС телеканалында Санжыра радиосу. Бул деген Санжыра радиосу Кыргызстан боюнча көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө ээ болгон, биздин атына заты жарашкан Санжыра деп эле аты бир өзгөчө болуп, ошого дагы мына өзүнүн кыргыздын нукура мүнөзүн, табитин тартуулаган Санжыра радиосу бүгүн бизде конокто. Ошолордун алдында Санжыра радиосунун урматына деп туруп бүгүн биз бийчи кыздарыбызды да конокко чакырганбыз. Авенти бичлер тобуна дегенде кол чаап койсоңуздар, чакырып алалы. Кыздарыбыз бийлегенден кийин анан конокторубузду чакырабыз. Көңүл буруңуздар. 3-4 январь Кожомкул атындагы спорт ордосунда Борончу шоу бир жашта жыл ичинде берүүгө катышкан меймандар сиздерди жаңы жылыңыздар менен куттуктап, жаңы боор дезген тамаша, жан эргиткен ыр күлкү тартуулашат. Катышуучулар Рахман Разыков, ар бир айдын 6-сынын куудулдары, Абдыкадыр Матов, Жоролор куудулдары, Юрий Бакков, ырдайлы кыргыз ырлары, Роза Шакирова, Нурлан Насип, Асел, Нурмат Садыров, Тотомидин менен Сурма мерген турган Кайрат Кыргыз. Кечен жүрүшүндө сиздерди кызыктуу оюн зоо, кызыктыруучу белектер күтөт. Башталышы саат 18:00. Миллиондогон адамдарга дагы бир жолу мынакей Санжыра радиосунун жигиттер кыздар бизде конокто. Ошонун алдында Авенти бичлер тобу жакшынакай күрк кошуп, азыр алдыңыздарга Санжыра радиосунун жигиттери кыздар келатат дегендей жакшынакай бийлеп кетишти. Азыр эми алдыңыздарга чакырып алалы. Санжыра радиосунун жетекчиси Айдай Ивакова, ошондой эле Жаргылчак долбоорунун алып баруучусу Каникей Бозгунова, Санжыра радиосунун диджеи Айжан Асанбекова, ошондой эле жигитибиз диджей Кубаныч Султановдорду чакырабыз. алейкум. Кана келиңиздер. Үйгө конок чакырганда
бар чакырып кел, баланчаныкын дегенде анан канча кишини чакырып келейин, 3-өөнү эле чакырайынбы же 4-өөнү чакырайынбы, 5-өөнү десем апам раматтылык айтат эле. Ал бир дасторкондун четине 3 киши отурса деле, 4 киши отурса деле, баары бир эме депчи, баягы келген конокко пейлибиз кенен деп ансыгандай. Кош келипсиздер биздин студияга. Анан мен деле өзүм деле көрүүчү катары, угуучу катары, үнүңүздөрдү угуп алып, анан такыр элестете албайсың да, кандай адамдар сүйлөп атат болду экен. Табышмактуу адамдар сыяктуу. Жанагы «Что, где, когда» деген көрсөтүүдө бир үн ар жактан эле сүйлөй берип эле ошол кийин барып туруп ошол ким деген анан ушул ким сүйлөдү деп аябай чоң табышмак кылды эле го. Ансыгандай мына сиздер да көп жылдардан бери табышмак болуп жүрүп, бүгүн буюрса жакшынакай болуп жаркырап биздин студияга келип отурасыздар. Кош келипсиздер, бир кол чаап коелу. Санжыра радиосунун мынандай көрөбүз деп көрө албай жүргөн бир туугандар кыргыз эли мына бүгүн көрсөңүздөр болот. Дагы бир жолу сиздерге тааныштырып коеюн. Мына бери жакта мен жака жакыныраак отурган ошо Санжыра радиосунун жетекчиси Айдай кызыбыз, анан Жаргылчак долбоорунун алып баруучусу Каникей кызыбыз. Андан кийин сиз отурасыз. Мен да ошо эме кылып алайын, көрүшүп катар менен отурдук да биз байкадыңыз. Жакшылап тааныштырып коелу элге. Андан кийин кызыбыз Санжыра радиосунун диджеи Айжан экен. Андан түшүнүктүү, себеби дегенде жигитибиз Кубаныч мына эң акырында отурат. Мынакей бул жигиттин дагы өзүнүн үнү эле бир өзгөчө болуп угулат. Андан кийин бир сыйра көрүп алалы. Мына көрүндүгүн мага кийин ар бириңиздер жолукканда бересиздер. Мен биринчи жолу көрсөтүп атам. Кош келипсиздер. Рахмат жон. Настроениңиздер кандай? Жакшы. Жаңы жылдын алдында жаңы жылдык ийгилик, жаңы жылдык маанай. Негизи эле өзү сиздер дайыма элдин көңүлүн маанайын көтөрүп жүргөн Санжыра деп биринчиден атыңыздар абдан жакшы. Мындай бир атына жараша заты деп коет экен. Ар бир нерсеге ат койгондо тилек ниет кылып коет экен. Ошонун маңызы атына жараша болот экен. Мисалы балага ат койсо дагы бакыт деп коет, кубаныч деп коет. Мына карачы, кубанычтуу болсун, таалай деп коет, таалайлуу болсун, бакыт деп коет, бактылуу болсун. Анан борончу деп кантип ат койсун. Ошонусу кандай бул атыңыздар жакшы да. Ушундан баштабайлыбы? Биринчи Санжыра кандайча Санжыра болуп ат коюлду, максаты эмне, качан түзүлдү, каяктан келди бул, кантип түзүлүп калды дегенде бир жетекчиден баштайлы. Кандай дейсиз? Келиңиз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Борончу айке, чакырганыңызга рахмат. Мен ошол суроого жооп берерден мурда бир нерсе байкадым, ошону айта кетсем. Биз радиодо баягы үн менен элди алат да, үн. Бул телевидение сыяктуу видео жок. Ошол себептен мен сиз деле иштесеңиз болчу да экен, диджей болуп, себеби жантан бери отурабыз, унчукпай сүйлөп эле атасыз, сүйлөп эле атасыз. Элес радиодо иштешим керек болчу. Радиодо иштешиңиз керек экен, ошону. Аласыздар мени? Келесизби? Ооба. Алалы. Мен бир көрсөтүү Санжыранын ичинен күлкү, мен ушинтип сүйлөп коюм, кечирип коесуз. Ичинен бир күлкү көрсөтүү ачыш керек экен да, дайыма 1 сааттык. Дайыма мен куудулдар менен бирден конокко чакырып алып, алар менен тамашалашып, Санжыра радиосунда. Ооба, сонун болмок. Эми азыр майрамдык маанай абдан жакшы. Биз катуу иштеп аткан кезибиз, азыр ушул жылдын жыйынтыгын чыгарып атабыз. Жылдын жыйынтыгын ар жыл сайын чыгарып келгенбиз. Былтыр гана бир аз радиобуз бир кыска убакытка жабылып, кайра ачылгандыгына байланыштуу бул жыл жыйынтыгы чыкпай калган. Азыр 2 жылдын жыйынтыгын чыгарып, ошо концертке даярданып атабыз. Ошол себептен мындай бир да мүнөт убакыт жок. Иш катуу жүрүп атат деп айтсак болот. Чыгармачылык. Бирок мен суроо берсем, жөнөкөй элдин мындай эмеси боюнча, көз карашы боюнча суроо берем да. Ошол жалпы элге түшүнүктүү болсун үчүн. Жыйынтык ал кандай критерийлер менен болушу мүмкүн? Кандай жол менен эмне жыйынтык болот? Радионун ичинде жакшы ырдап кеткендерби, көп ырдап кеткендерби, же элдер көп сурагандарданбы, ырын көбүрөөк укканданбы, эмнеден болуп жыйынтык чыгат? Эми бир сөз менен айта турган болсок, эми аябай узакта бул тандоо процесси узак жүрөт да. Биз күздөн баштап эле ушул тандоо процессин баштап жүргүзүп келип, мына декабрдын аягына алып келдик да. Бирок бир сөз менен айтканда, ошо радиодо абдан көп суралган ырлар угармандар тарабынан бааланат деп
бир сөз менен жыйынтыктаса болот. Ошондо ал сиздердин биринчиден дагы бир эме боюнча, түшүнүк боюнча ырдын мааниси кандай болуш керек сиздердин форматка туура келсин үчүн? А дегенде биринчи ошол ырлардын баары сиздерге тандалып алынгандан кийин биринчи Санжыра радиосунун форматы кандай болуш мүмкүн? Биздин эме угуучулар, көрүүчүлөрдүн түшүнүгү боюнча. Кимиңиздер жооп бересиздер? Ооба, келе кыздар. Кана келиңиздер сиздер да. Бул Санжыра деп башында өзүңүз суроо бербедиңизби? Санжыра эмнеге Санжыра депчи? Анан бул эми кыргыз музыкасынын, ошол кыргыздын баягы санжырасын, улуттук көрөнгүлөрүн элге жеткирүү ошол максатта негизи ошо аты иштей турган иш. Анан баягы сиз айтып аткан тандала турган ырлар дагы ошого жараша кабыл алынат да. Санжыра деген өзүнүн атына жараша ошондой ырлар болуш керек. Маңыздуу. Ооба, маңыздуу, аябай катуу талаптар менен алынат. Аны биз менен иштешип аткан ырчылар жана бизди уккан угармандар бул нерсени жакшы билет болуш керек. Анткени сапат албетте биринчиден, анан сөзсүз биздин форматка туура келген. Биздики мындай фольклор, эстрада багытында деп койсок болот. Эми албетте баягы эстраданы таптакыр бизге жарабайт деп айтканга болбойт. Маңыздуу, жакшы, сапаттуу биздин форматка туура келген ырлар кабыл алынат. А негизинен баягы фольклор багытындагы ырлар көбүрөөк. Айжан, сиз диджей катары отурасыз, анан мен сизге мисалы өзүмдүн форматыма ылайыкташкан ырды сизден талап кылып калдым да. Ушул ырды мага Санжырадан угузуп берип койсоң. Өзүңүздүн форматыңыз кандай? Мисалы өзүмдүн форматым деген элдин атынан сүйлөп атканымда өзүмө жакканым дегенди айтып атам да. Мага бир жаккан бир ырчынын ырын сурап туруп алдым да. Силерде ал ырчыныкы жок. Анткени сиздердин форматыңыздарга сөзүнө маани берилген, маданиятына, анын бийиктигине, деңгээлине, түпкүлүктүүлүгүнө, келечегине каралган ырлардын баары топтому Санжыра деп аталып аткандан кийин ошондой болуш керек, Анан мен жеңил, бир өзүм дайыма мынтип бийлеп жүргөн сыяктуу ырды Санжырадан бер деп сизден сурансам, сиз кандай кыласыз? Жеке мен мисалы эми ал жерде таптакыр эле бир ырчынын, эгер сиз мисалы бир ырчынын аталган бир ырчынын ырын сурайсыз, бирок анын ыры бизде жок. Бирок ал ыры болбосо дагы ал ырчынын башка ыры бизде кантип болбосун? Ошол ырдан коюп беребиз. Болушу мүмкүн экен да, значит, башка ыр, бир ыры мисалы ырынын деңгээли туура болбой калса деле, башка бир ыры жакшы болсо деле, баары сиздерде бар экен да. Бар. Ошондой экен да, бир ырчыныка. Себеби дегенде, кээ бир ырчылар бар да, такыр эле сиздердикине туура келбей турган, туурабы? Жандай да болушу мүмкүн. Бар. Андайлар деле бар. Алдай коесуздар да аларды, туурабы? Алар сиздердин радиого келип ырдаш үчүн ошондой жакшы деңгээлдеги ырды ырдаганга аракет кылат. Эми жакшы деңгээл, жаман деңгээл деп бөлүп бул жерде мындай кичине туура эмес болуп калат. Формат деп коелучу. Мисалы үчүн баягы бизде жаштар да бар да, мектеп окуучулары, баягы чоң класстар, анан биринчи курс, экинчи курстар такыр башкача табитичи, алардын баягы музыка болгон табити такыр башкача. Улуу адамдардыкы башкача да, ошондой ырчылардыкын эми алар жаман деп айтпайбыз, болгону биздин форматка туура келбейт. Анан кийин сизге окшоп бирөө биздин фонотекада жок ырды сурап калса, ачык эле айтканга туура келет. Бизде ал ыр жок. Андай жок деп, Ооба. Биздин форматка туура келбейт деп эле айтабыз. Ошону түшүнүп алсын деп атам да элдер дагычы. Эмне себептен туура келбейт экен, же болбосо сөзү мындай жеңил болгондуктан туура келбейби, же музыкасы мындай бир биздин эмеге, кыргыздын мүнөзүнө жакын эмес болгондуктан туура келбей калабы, ушун кандай? Бизде эми азыр мисалы Санжыраны биздин көрөрмандар, угармандар жакшы эле билип калды да, биздин баягы ички кандай ырлар кетирет экенибизди, кандай ырларды Санжырадан угуш керек экенин, кандай ырларды Санжырадан сураш керек экенин, кайсы ырларды окугусу келсе Санжыраны угуш керек экенин жакшы эле билип калышты, тандалып калды. Эми мындай баягы бизди жаңыдан угуп баштап эле же мындай капысынан эле бир Санжырага түшүп калып эле анан ошондой ырларды сурабаса, негизинен бизди угуп дайыма такай угармандарыбыз андай мындай бизде жок ырларды же биздин форматка туура келбеген ырларды дээрлик сурабайт. Эми мындай чанда эле болбосо, чанда эле суралбаса, жанагындай биздин форматта таптакыр туура келбеген, анан бизде жок ырларды чанда эле болот андай сураган.
көңүл буруңуздар 3-4 январь Кожомкул атындагы спорт ордосунда биринчи шоу бир жашта жыл ичинде берүүгө катышкан меймандар сиздерди жаңы жылыңыздар менен куттуктап жаңы боор дезген тамаша жан эргиткен ыр күлкү тартуулашат. Катышуучулар Рахман Разыков, ар бир айдын 6-сынын куудулдары, Абдыкадыр Матов, Жоролор куудулдары, Юрий Бабков, ырдайлы кыргыз ырлары, Роза Шакирова, Нурлан Насип, Асель, Нурмат Садыров, Тотомидин менен Сурма мерген турган Кайрат кыргыз. Кеченин жүрүшүндө сиздерди кызыктуу оюн зоо, кызыктыруучу белектер күтөт. Башталышы саат 18:00. Кыскача жөнөкөй тил менен айтканда сиздердин радио башка радиодон, ар бир радионун өзүнүн угармандары бөлүнүп калган. Ошо сиздердин радионун артыкчылыгы эмнеде? Биздин радионун артыкчылыгы атында биринчи, сиз айткандай затында. Анан биздин угармандарыбыздан дагы айырмачылык болот. Башка радиолордон биздин угармандарыбыз 30 жаштан өйдүрөөк, мындай ак-караны ажыратып калган, жашоону түшүнгөн угармандарыбыз көбүрөөк чын айтыш керек. Салмактуу угуучулар экен да. Анан биздин угармандарыбыз биз менен таң атырып, күн батырып койгон угармандарыбыз бар. Калуу тилегин айтып, апабыз, атабызга чейин тилектерин айткандар бар да. Анан биздин радио башкалардан айырмаланып угармандар менен, анан биздин өзүбүздүн жана башта биз кеп кылып аткан форматыбыз менен өзгөчөлөнүп турабыз. Биздин угармандар эгерде биз ачылгандан бери угуп келаткан болсо, башка радиону уга албай атабыз деген сөздөрдү угабыз да. Биздики эми көбүнчө көнүп калыптырбыз. Кесиптештерим айткандай эле, биздики ошол кыргыз жыттанган, фольклорго көбүрөөк багыт берилген, канча деген кыргыздын залкарларынан өмүр баяндарын кыскача беребиз. Эми бул кызыктуу. Жеке мен өзүм Санжырага келгениме 4 жыл 5 жыл жүзү болуп калды окшойт. Биякта жүрүп мен деле өзүм оор басырлыктуу ырларга көбүрөөк көңүл бурам да, мындай сөзүнө, аткаруучу чеберчилигине, ырга болгон элдин табитин угуп байкап көрсөк, биз эми күндө 5 сааттан иштейбиз. Ошол учурда биз билебиз кайсыл угарманга кайсыл ыр жагат. Сиз айтып аткан, суранып аткан ырларды эгерде бизде жок болуп кала турган болсо, айдеже айткандай эле биз ачык эле айтууга туура келет. Себеби ал ырчы кийинки кадамын бизге форматыбызга тууралап ыр жаздырып келгенге аракет кылышы керек да. Биз айдеже айткандай баягы жаман жакшы деп бөлбөйбүз. Болгону биздин форматка туура келген ырларды алуу менен биздин радиобуз башка радиолордон айырмаланып турат деп айта алабыз да. Рахмат. Дагы бир артыкчылыгын айтып кетсек, Санжира радиосунун бир өзгөчөлүгү бар, бул манасында. Ар бир сааттын ошол жаңылыктардан кийин, сааттан кийин сөзсүз түрдө манастан үзүндү кетип турат. Бул дагы болсо көпчүлүк баягы угармандар тараптан дагы пикирлерди угабыз. Манастарды ошол манасыңарды биз кайдан уксак болот, бизге өчүрүп алсак болобу деген сыяктуу дагы бир кызыктар экенин. Көпчүлүгү бул манасты айтканы менен айырмаланабыз. Ошол атына жараша баардык нерсе байланыштуу болот деп мен башында баштаганымдын себеби, мисалы башка радиолор деп коелу, аттарына жараша биз ырды деле ошол мындай эме кыла турган, сурана турган болсок деле, миң кыял десе, кыялданган сыяктуу нерселерди сурансак болот экен деп түшүнгөндө атына окшош деп коелу. Санжирада кыргыздын толук мүнөзүн, маданиятын, кыргыздын колоритин үйрөтө турган салмактуу радио катары айырмаланасыз турасыздар сиздер, башкадан, ошол айырмаңыздар ушундай. Анан телевидение менен радионун айырмасы кандай? Телевидение менен радионун айырмасы кандай деген суроо күтүлбөгөн суроо болот да. Азыркы учурда бул жерде баягы радио кызматкерлери отурат да көбүнчөчү. Болбой эле айтып кое берелик. Жок, баары бир мисалы сиздер көрүнбөй, мисалы, биз көрүнүп деп атпайбызбы? Ошол сыяктуу көрүнбөй айткан адамдар ой жүгүртүүсү менимче кененирээк айта аласыңбы дейм да оюмду. Анткени сени мынтип карап турган киши жок. Монтип баардык азыр адам тиктеп турса, өзүм мен элди карап атат да дегендей болуп атып эле баягы оюңду толук айта албай, ушул сыяктуу телевидение менен радиолордун эмне айырмачылыктары болушу мүмкүн дейм да. Мисалы азыр сиз мындай мимика менен жест менен сүйлөп атпайсызбы телевидениеда? Анан бул нерсе ошол баягы угарман болобу же болбосо көрөрман болобу ошо менен түзүлгөн бир алака да.
Сиз аны көз карашыңыз менен, күлкүңүз менен, колуңуздун жаңсоо менен, ушул нерсе менен баягы жардам берип бир образ түзөсүз да. Радиодо бир гана үн. Ошол себептен сүйлөп аткан кишинин үнү аябай чоң роль ойнойт. Ал жерде мындай сырткы кебетеси жакшы болуш керек деген талап жок. Телевидение эми чынын айтканда сулуулукту сүйөт деп коет, жаштыкты сүйөт деп коет. Радиодо андай талап жок, бирок үнүн сулуулугу абдан керек да. Себеби ошол үнүн угуп сүйүп калгандар болот, угармандардан көрсөм болот деп эңсегендер болот. Ошол айырмачылыгы бар. Анда мен түшүнүгүм боюнча оор экен да. Мен түшүнүгүм боюнча радиодо иштеш оорураак болот экен телевидениеге караганда. Анткени мен өзүңүз айткандай кыймыл аракет аркылуу бирдекени көрсөтүп, элдин көңүлүн бура ала турган болсом ошого. Элге эчтеке өзү көрүнбөй туруп, жалаң үнү менен элди өзүнө тартып ала турган болсо, демек ал алып баруучуда, ал ошо радиодо иштеген адамдын ар жакта чоң, мындайча айтканда, багажы көп болуш керек экен. Өзүңүз айткандай үнү өзгөчө болуш керек экен. Мисалы Кубанычтын үнү дагы мындай айырмаланып турат да. Кубанычты көрбөгөн киши телевизордон сүйлөсө мондой здоровый киши сүйлөп атканда аткандай болот. Көрдүңүздөр кичинекей эле бала. Мага көбүнчө ошондой сөздөрдү айтып калышат. Кубанычты биз элестеткенде чоң киши, олбурлугу бир 70-80 килограмм болгон кишини элестетебиз деп. Көрсөлө 1 килограмм, бир мүшө гундай болуп эле чыгабыз, 50 килограмм. Бул жөнүндө кызыктуу окуялар да бизде көп болот. Бир күнү кесиптештерибиз болуп чай ичип отурсак, угармандарды эфирге алып келишибиз керек болуп калды. Эфирге алып келип, ошолор менен чогуу иштешибиз керек болуп калды. Анан бир кесиптеш чыгып, "Жок, мен каршымын, анты угармандар келгенге биз каршыбыз" дейт. Анан эмне болду, эмне болду? Мисалы үчүн Кубаныч байкени сүйлөп атканда үнүң укса баардыгы тең жакшы көрүшөт, анан келгенде көрсөм анча деле эмес турбай деп койсо эмне болот деген сыяктуу сөздөр көбүрөөк болот да бизде. Ошон үчүн мындай үнгө кызыгып, анан көрө келгенде таң калган окуялар көп эле бизде. Мени деле борончу десе чоң киши экен, анан Асаң Чубак Сатаевтер мен иштеп жүргөндө жанында кошо жүрөм да, Чубак Сатаев, борончу Кудайбергенов десе, мен деле ошо кишилерди экен ойлочу экен да, көрбөптүр да, ал кезде телевизордо көп чыкчу эмеспиз, мыскыл тамаша болот эле. Анан бир жерге концерт коюп барып калсак, анан бир аксакал киши келип турат, анан жана борончу дегени мен жолугайын дедим эле дейт да менди жана. Анан мага жолугайын деп атасызбы? Мен борончу десе, мен интип карап туруп, ой болгону ушул деди да. Мен аябай чоң киши окшойт экен деп элестетип калдым да. Антканда сиздерди көргөндө үнүңүздөрдү угуп, бирок көргөндө башкача болуп калат экен да. Эми баары бир деле өзүңүздөрдүн кылган эмгегиңиздер аркылуу сыйырмат абдан күч. Анан жанагы мен бул көрсөтүүнүн башында тамашалап атпаймынбы? Азыр жанагындай радиодо башында кыргыздын жанагындай жакшы музыкалар чыгып турган болсо, жөн эле музыка чыгып атат экен деп ойлогула, мынтип кыздар бийлеп аткан болуп атат депчи. Силердей дагы көрүнбөгөн учурда кандай кызыктуу окуялар болушу мүмкүн? Келген коноктор, артисттер конокко келишет. Алар ар кандай кийим менен кийинип келип деле отура бериши мүмкүн да, телевидениедагыдай эмес да. Ошол сыяктуу балким бир күнү бир эме бизге конокко келгенде минтип келип алыптыр, тигинтип келип алыптыр деген сыяктуу окуялар болобу? Студиянын ичиндеги кызыктуу окуялардан айтып бербейсиздер анда? Өткөндө жакында эле болду ушул окуя. Мен ошо Жаргалчак программасына бир конок чакырдым эле. Мен атын айтпай эле коеюн, ал элге белгилүү эле киши. Анан тамашалап баягы жазыптыр да, эртең менен видеого тартасыңарбы, тартпайсыңарбы деп, анан тартабыз десем, мага да чачымды тарап барайын деди да. Ал негизинен мындай чачы мындай мындай орой айтканда таз деп айтабыз го бизчи, ушундай чачы жок киши да. Анан мага тамаша өзү деле тамаша киши, ошентип айтты да, мен чачымды тарап барайынчы эртең менен депчи. Анан жогоруда сиз айткандай өткөндө дагы бир мейманыбыз келип, анан сен үнүңдү угуп, мен сенин боюңду 2 метр экен деп ойлогом деп ушинтип күлдү да мени көрүпчү. Ар ким, ар бир угарман биздин үнүбүзгө жараша мындай ар кандай элестетип, ар кандай кабыл алышат да. Радиодо азыр баягы келген коноктор жөнүндө айтышып атпайбы кыздар? Бирок өзү көрбөй отура берсең, телевидение болбогондон кийин
радио алып барып аткандан кийин жайдын күнү тапчка кийип келип деле шорт кийип алып келип туруп отуруп алып айта берсең деле боло берет экен да, силердики жакшы экен да. Ошол. Анан эми келиңиздер, эми радиодо деле көрсө болот. Мына азыр көрүп атасыздар жалпы радиодо иштеген жигиттерди, кыздарды. Анан эми бүгүн Санжира радиосуна менен кошо дагы жана башында бийлеп кеткен биздин Авенти бийчилер тобу келген болчу. Сиздердин урматыңыздарга дагы бийлеп койсун, чогуу бизерге чакырып коелу. Кара. Көңүл буруңуздар. 3-4 январь Кожомкул атындагы спорт ордосунда биринчи шоу «Бир жашта» жыл ичинде берүүгө катышкан меймандар сиздерди жаңы жылыңыздар менен куттуктап, жаңы боор дезген тамаша, жан эргиткен ыр күлкү тартуулашат. Катышуучулар Рахман Разиков, ар бир айдын 6-сынын куудулдары, Абдыкадыр Матов, Жоролор куудулдары, Юрий Бакков, ырдайлы кыргыз ырлары, Роза Шакирова, Нурлан Насип, Асет, Нурмат Садыров, Тотомедин менен Сурма мерген турган Кайрат Кыргыз. Кечен жүрүшүндө сиздерди кызыктуу оюн зоо, кызыктыруучу белектер күтөт. Башталышы саат 18:00. Бийди көрсөм эле баки эсиме түшө берет дегендей. Настроениңиздер кандай? Жакшы. Кичине мындай радиодо барсам мындай мен деле интервьюга чакырып калгандай свободный эле отурасыздар го. Отурасыздар го мындай. Ар ким өзүнүн жанында чоң. Анан кийин мына сиздерге өзүбүздөн ата мекенден чыккан мындай бир жакшы өндүрүштөр болуп турган болсо, кыргызча нит бурун деп коет го, шиповник деп коет го, орусча мына ушуну өзү сары челектеп муздак чайды өзүбүздүн колубуз менен жасалган мына ушундай жакшы балдар чыгарып атышат. Мына Оштон берип ишиптир атайын. Бизге Ошко концерт койгону барганда дагы бир жигит, Тимур деген жигит өзүнүн колу менен ушулардын баарын терип келип жасап, bir günde bir 10'du 15'ti жасап алып барып сатып, кайра эртесин 20'ны жасап алып барып сатып, аракет кылып жүрөт. Мына ошондой азамат жигиттерибиз бар, өзүбүздүн эмени даңазалаган. Санжира радиосуна ылайыкташкан белек экен. Себеби дегенде бул өзүбүз дегенде Санжира радиосу өзүбүздү өзгөгө бербей турган радиода, туурабы? Өзүбүздө бардык нерсе ушундай, кыргыз деген мындай, тигиндей деп тура турган. Мына ушул сиздерге белек катары барып анан кийин радиодон өзүңүздөр ошону ичип коесуздар. Барыска жетет. Бир чети ошол
жигитке Азамат рахмат айтканча, сиздерге дагы мына ошол белекти кабыл алып коесуздар. Рахмат жок. Боло турган жыл жыйынтыгы жөнүндө бир аз сөзгө сүйлөшөлү. Канчасында болгонтат, качан болот, кайсы жерде болот, жеңген киши эмне кылат, жеңилип калгандар ыйлап каяка барат. Ушу сыйлыкты негиздеп атканда 4 жыл болду да ошондо. 4-жыл негизделе 4-жыл жылы берилген атат да. Санжира сыйлыгын негиздеп атканда негизги максатыбыз кандай болчу? Бул жалпы жолан 14 номинация боюнча бериле турган сыйлык. Ушул манасчылыктан тартып төкмөлүк, сөз бермети деген бар, акындар, композиторлор, ырчылар, эстрада ырчылары, эстрада фольклор деп бөлүп алып, ушундай 14 номинация боюнча беребиз. Максаты ушул биздин маданият чөйрөсүндө жүргөндөрдү жыл ичинде бир мыктыларын тандап келип, иргеп келип сыйлап коюу максатын көздөгөнбүз. Биз томсоруп калдык, кудулдар. Ошо силерге жете элекпиз. 2 жыл жетет окшойбуз. Андан кийин коммерческий эмес долбоор деп койсок болот да. Биз муну менен бир акча табалы, же болбосо бир кайсы бир пайда көрөлү деген максатыбыз жок. Себеби чындыгында эле мына биз ушул сентябрдан баштап эле даярданып баштаганда ошол тандалган элдин тандоосуна арыздаган ырчылар болобу, ошол өнөрпоздордун баарын улам айтып, ушулар кыйын иштеди, ушулар мыкты болду, эми анын мыктылардын мыктысын тандап бериңиз деп, анан кийин 3 ай бою тандоо жүргүзөбүз да. Добуш беришет. Добуш беришет, каалоо тилектерин айтышат, батасын беришет, бизде ошондой да формат. Ушул учурда ырчылардын ат салышып атканын көрүп, аракет кылып атканын көрүп, бул Санжира сыйлыгы бара-бара аябай абройлуу сыйлык болуп калышы керек деген максатыбыз бар. Себеби колубуздан келишинче калыс караганга аракет кылып атабыз. Колубуздан келишинче ошол тандалган ырлардын баары мындай баягы эл деген баары бир элдин сынынан өткөн нерсе жок да. Ошолор айткан ырлар чындыгында баягы жүрөккө жеткен ырлар болуп калат. Мен ойлойм, биз бул сыйлык менен сыймыктансак болот. Санжиранын кичинекей коллективи бар. Ушул сыйлыкты берип атканыбызга мындай сыймыктануу менен айтабыз да. Себеби бизден Санжиранын статуэткасын алсак деген ырчылар көп. Анан кийин ошону алгандан кийин тандалыптырмын деп мындай сыймыктана тургандай болуп атат да. Бизге ошол сыйлык. Негизги максат ошол биздин маданияттын эмгекчилерине мындай бир стимул берип коелу. Кийинки жылы мындан жакшы чыгарма жаратсын. Негизи маданият өнүксө эл өнүгөт. Баягы маданияттуулук дегендин көп эмеси бар эмеспи, түшүнүгү бар эмеспи? Ошол бир өңүтү ушул деп ойлойбуз да. Андан кийин биз ошол нерсени татыктуу эле көтөрүп келатат окшойбуз деп сыймыктанып жүрөбүз. Ошол. Болсун. Жок, биз угуучу катары сырттан карап туруп, ошо сиздердин радио баары бир айырмаланып турганын, ошол өзлөрүнүн түптүүлүгү менен мындайча айтканда, эми баягы өзүңүздөр айткандай, бул ылдый, бул өйдө деп неме кыла албайбыз. Сиздердин максатыңыздар, тандаган жолуңуздардын өзү туура экени, кыргызды жакшы жакка алып бара турганы, өзүңүздөр айткандай, маданияттуу жолго алып бара турган радио экенин биз билебиз, угуучу катары. Бирок эл билсин, элдин билбегендери дагы ушул нерсеге болсун деп мен сиздерге ошондой суроолорду бергенге аракет кылып атам. Жанакындай мен суроо берсем, ошол элдин арасына туруп алып, ойлонуп көрсөм, эмнеге мындай болду экен бул радио, эмнеге мындай болот экен деп сурайм да. Ошол кызыгып, ошол нерселерди билели деп атабыз. Ошондо баш байгеси акчалай эмес деп атасыздар. Ошондо сиздердин эле эмеңиздердин статуясына ошону эле берилеби же дагы башка бир нерселер берилеби? Жок. Болгону статуя. Биринчи, экинчи, үчүнчү деп берилет бирок, Биринчи, экинчи, үчүнчү эмес, 3 финалга чыккан 3 ар бир номинация боюнча 3 адамдан келет дагы, бирөөсү статуэтка алат, экөөсү диплом алат да. Ушундай беребиз. Бирөө гана татыктуу. Ооба, бирок биздин статуэтканын эмеси жасалуу тарыхы бар да, өзүнүн дагычы. Биздики ошо Манастын кабыланы, анан Санжира радиосунун логотипин көтөрүп турат. Абдан сонунда мындай үйгө коюп койсоң дагы, мен деле өзүм деле коюп койгонго каршы эмесмин да. Логотиптин өзү болсо чексиздик дегенди түшүндүрөт. Өзүнүн бир чечмелениши бар да. Ошону ала келсек болмок экен. Жазалды да. Жазалды. Атайын заказ менен жазалат. Мындай кылабыз. Биз алыс эмеспиз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз Санжира радиосу менен биздин көрсөтүү мындай эле жакын эле кошуналарбыз. Ошон үчүн азыр бир аздан кийин, Кубаныч барып келе сиздерге рекламадан кийин биз ошол
бериле турган белектин кандай экенин сиздерге көрсөтө кетебиз. Көңүл бурыңуздар. 3-4 январь Кожомкул атындагы спорт ордосунда биринчи шоу «Бир жашта». Жыл ичинде берүүгө катышкан меймандар сиздерди жаңы жылыңыздар менен куттуктап, жаңы боор дезген тамаша, жан эргиткен ыр күлкү тартуулашат. Катышуучулар Рахман Разыков, ар бир айдын 6-сынын куудулдары, Абдыкадыр Матов, Жоролор куудулдары, Юрий Бакков, ырдайлы кыргыз ырлары, Роза Шакирова, Нурлан Насип, Асел, Нурмат Садыров, Тотомидин менен Сурма мерген турган Кайрат Кыргыз. Кечен жүрүшүндө сиздерди кызыктуу оюн зоо, кызыктыруучу белектер күтөт. Башталышы саат 18:00. Жарнамадан кийин бир аз мына айтып кеттим сиздерге, биз кошунабыз, алыс эмеспиз. Кошуналар мынакей бизге азыр бир аз жарнама болуп атканда сиздер жарнаманы карабай эле мына кандай белек болду экен деп күтүп атсаңыздар керек. Мына андай болгон өзгөчө аябай салмактуу алтын менен жаратылган, кичине могу жерин сындырып алсам экен, алтын бул жерден кандай деп түшүнсөк болот? Бул символика мындай эме да? Бул биздин Санжиранын логотиби үстүндө турган. Анын мааниси дагы көп сөз кылып айтса болот, бирок кыскарта айтканда бул чексиздик. Чексиздик анан ушул илгери бир көчмөндөрдүн белгиси болгон экен деген маалымат бар. Анан кийин бул биздин ошол кыргызга таандык нерсе, ошол кыргыз эле деп эле, ошол деги эле жалпы көчмөндөргө таандык нерсени өзүнө камтып турган бир белги катары көрсөк болот. Анан кийин бул кабылан болсо ошол белгини көтөрүп турат да. Көтөрүп турганы биз бийик болушубуз керек, биз баягы нарыктуу болуш керек, биз салттуу болуш керекпиз дегендей маанини берет да. Мен муну атайын сүрөтүндө эле сиздерге көрсөтүп коймокмун. Атайын да кыргыз өзү кичине немеге жакын келебиз да, ырымгачы. Мен атайын биринчи кармайын деп алдырып алдым, аны билген жок өздөрү. Мен ушунун жеңүүчүсү болом, бир учур келгенде. Мынакей буюрса Санжира 2018 деп берди жазылып турат. Аябай салмактуу, чындап эле үйгө алып барып коюп койгондо абдан ойлонулуп жасалган экен. Кут болсун, ким утуп алган болсо, ошого ийгилик каалайбыз. Келиңиздер, эми мына билинбеген менен сиздерге деле конокко барганда байкабай эле убакыт өтүп кетип калат го. Биздин убактыбыз дагы жыйынтыкталып баратат. Стимул болсун деп бир аз баарлашып отурайлы деп сиздерди конокко чакырдык. Рахмат сиздерге. Кош келипсиздер. Эми мына жыйынтыктай турган учур келди. Баягы куттуу үйдөн кур кетпе дегендей, азыр мен сиздерге мына ушуну аз да болсо көптөй көрүп алып барып мына ушуну кабыл алып ичип коюңуздар. Бул сиздерге дайыма элге үйүнү өзгөчөлөнүп чыгып турган Санжира радиосу менен кыргыз элинин кадыр баркын көтөрүп турган уул кыздарды көрдүңүздөр беле? Мына көрүп алыңыздар, биздин жаныбызда турат, биздин студияга конокко келишкен. Эртең күрсүгүнө дагы мына эл арасынан тандалып чыккан таланттуулардын таланттуусун тандап чыкканга себепкер болушуп атышкан. Ошолорго ошондой бир жакшы бир аянтчаны дайыма түзүп берип, эл менен баарлаштырып, аларга алардын ырларын, өнөрлөрүн көрсөтүп, кайра элден кимисинин өнөрү кандай экен деп ортого салып, чындык менен, калыстык менен дайыма мына 4 жылдын ичинде алдыга таланттарды өзгөчөлөнтүп алып чыгып келаткан Санжира радиосу, биздин нукура кыргыз жыттанган, кыргыздын колорити, кыргыздын мүнөзү жыттанган Санжира радиосуна дагы бир жолу ийгилик, ишиңиздерге кол чапкылы. Ийгилик, кош келипсиздер биздин студияга. Кошунабыз, көбүрөөк келишип туралы бири-бирибиз менен. Анан кийин жанакындай мени Санжира радиосуна дагы диджей катары ишке алсаңыздар, себеби дегенде мен Санжира радиосуна кирип кыргыздын өзүм билбеген көп жакшы нерселеринин баарын үйрөнүп алсамбы деген тилек. Учурдан пайдаланып жумушка орношуп алдым деңиз. Ошону дегенде жетекчи турганда Мамет элдин көзүнчө ооба деп айттырып алайын дедим да. Рахмат, жакшы келипсиздер, кош келипсиздер. Эмки жолушканга чейин саламатта болуңуздар.